Эми ар ким ар кандай эле болот, абийири жок болсо эле жана антип кыска юбка кийип эме жабышкан шим кие бербейт. Ар ким ар кандай болот, өзүнүн ички душасы ар кандай болот анан. Жок, мейли душада жонсан абийирдүү жерге киреби, кирбейби? Уятпы же уят эмес жонсан? Ай, сиз эмне кыздарды койго теңеп атасызбы? Куйругун көргөзөт деп. Жок, агай, сиз ошондой айтып атпайсызбы? Кыска юбка кийип ал кыздын өзүнөн да. Жана эме сизге да жооп берип кетейин. Эме жана юбка кийип эме карап атабыз, 5 мүнөттүк кумар эме ойлоп атабыз деп атпайсызбы? Эгер андай кыздарды карабай эле, сиз узун кийген кыздарды карай бериңиз. Аны эмне кыласыз карап алып же алар өздөрү билет, ар ким ар кандай ойлойт эми. Кандайча өзү билет деп жүрө бергиле анда мындай жарым жылаңач болуп эле. Карасаң карабай эле коюңуз ал. Эгер карабасаңыз ошондой карап жүргөн кыздарды болуп кийинет да, сиз узун кийип жүргөн. Биз кыска юбка кийдик, бирок кыздар өзү каалаган үчүн кийип атпайбы. Кааласа узун юбка кийет, кааласа хиджаб кийет, кааласа кыска юбка кийет, өздөрү билет да. А уятчы, уят, уят каяка кетет, уят. Уят каяка кетет. Жок, агай, ал адамдын өзүнөн да, кийим кандай кийет өзүнөн да. Мен жана кыз айтып кетти, жоон берип коеюн. Сен ошондой мини юбка кийген кыздарды караба дейт. Мейли, мен көзүм жумуп алдым. Чалдар, кишилер эмне болот? Менен башка чал кишилер. Эгер сен аны карасаңчы, башкалар деле ойлойт да, ушинтип караса болот экен мини юбка кийгендер депчи. Сен карабай эле кой, узун кийген хиджаб кийген кыздар менен жүр. Алар ойлойт, балдар мына ушундай кыздар менен жүрөт экен деп акылына келет, кийет анан өзү.